Ырчы Анжелика жол кырсыгына кабылып, кызы жаракат алды. Ырчы Анжелика Кайратова кыздары менен чогуу келе жатып, Ысык Көл облусунда жол кырсыгына кабылган. Анын 5 жаштагы кызы жабыркап, ооруканага түшкөнүн облустук үй бүлөлүк медицина борборунун директору Жибек Жайылмашева билдирди. Автоунаада 5 киши болгон. Ырчынын 5 жаштагы кызынын 2 бутунун тең сан сөйөктөрү сынып кеткен. Башкаларына медициналык жардам зарыл болгон жок, деди директор. Маалыматка караганда алар Бишкекке жөнөтүлгөн. Ал эми жабыркаган кыз кечээ Түп райондук ооруканасында калтырылган. Бүгүн аны Бишкектеги ооруканага алып кетүү үчүн реанимобиль көлгө келе жаткандыгын айтышты. Кырсык кечээ 23 январда таңкы саат 6-ларда Балбай айылынын жанынан болгондугу маалымдалды. Кийин ырчы өзүнүн Instagram баракчасына колдоо көрсөткөндөргө ыраазычылык билдирип пост жазды. Аллахка чексиз мактоолор, докторлорго таазим, баары шүгүр, чын жүрөктөн төртөөбүзгө берип жаткан дуаларыңыздар кабыл болсун. Аманбыз, деди Кайратова. Маалыматка караганда автоунаанын ичиндеги калган жүргүнчүлөр катуу жаракат алган эмес. Булак Спутник. Кыргызстанда соңку сутканын ичинде 104 адам коронавирус жугузуп алса, 155 бейтап ооруну жеңип чыкты. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Илдеттен 2 адам каза болуп, экөө тең Бишкек шаарынын тургундары экени айтылды. Ушуну менен өпкөнү сезгенкен оорудан 1400 кыргызстандык көз жумду. Бир сутка ичинде жааңкатталган учурлар Бишкек шаарында 35, Ош 5, Чүй облусу 43, Ош облусу 1, Талас облусу 1, Нарын облусу 2, Ысык Көл облусу 3, Жалал Абад облусу 3, Баткен облусунда 1. Бүгүнкү статистиканы кошкондо өлкөдө COVID-19 жугузуп алган адамдардын жалпы саны 83.900-гө жетти. Айыгып чыккандар Бишкек 59, Ош шаары 8, Чүй облусу 44, Ош облусу 4, Нарын облусу 4, Ысык Көл облусу 25, Жалал Абад облусу 6, Баткен облусу 5. Ушуну менен коронавирустан сакайгандардын саны 79.927 кишини түздү. Бүгүнкү күндө ооруканаларда 676 бейтап дарыланууда. Алардын 3-өө канааттандырарлык абалда, 419 орточо оор, 221 оор абалда, 33 өтө оор абалда жатат. Мындан сырткары 967 бейтап үй шартында дарыланууда. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 4 медицина кызматкери коронавирус менен ооруп калган. Алардын ичинен 2 илдети кызыл зонадан жуктурган. Үй карантининен 3 медик чыгарылган. Сөөгө тикендин арасына жаткан, изделип жаткан Мактым Кожонованын жансыз денеси үйүнүн жанынан табылды. Баткен шаарынын Кызыл жол кварталында дээрлик 2 айдан бери изделип жаткан Мактым Кожонованын жансыз денеси табылды. Бул тууралуу тууганы билдирди. Бул тууралуу маалыматты Баткен облустук ички иштер башкармалыгы да тастыктады. Маалыматка ылайык, маркумдун денеси милиция кызматкерлери тарабынан өзү жашаган үйдөн 200 метрдей аралыкта өскөн тикениктин арасынан табылган. Анын маасысын иттер короого көтөрүп келген. Милиция маасы аркылуу издөө иштерин жүргүзгөн. Бүгүн 23 январда маркумдун жансыз денеси Баткен облустук бириккен ооруканасынын өлүкканасына берилип, атайын экспертиза дайындалганы белгилүү болду. Экспертизанын жыйынтыгы чыгып, сөök эртең 25 январда жерге берилет, деди маркумдун тууганы. Белгилей кетсек, 23 ноябрь күнү Баткен шаарынын Кызыл жол айылынын 45 жаштагы тургуну Мактым Кожонова үйүнөн чыгып кеткен бойдон кайтып келген эмес. Баткен облустук ички иштер башкармалыгы Мактым Кожонова ошол күнү түн ичинде кызы менен дааратканага чыгып, кызын үйгө кире бер деп, өзү ошол бойдон дайынсыз болуп жатканын маалымдаган. Жалал Абад облусунун Чаткал районундагы Эти Бакыр терек-сай ишканасында түзүлгөн кырдаалдын кесепети ыкчам жоюлду. Жергиликтүү элдин жашоосуна жана айлана чөйрөгө коркунуч жок. Бул тууралуу бүгүн 24 январда Кыргыз Алтын ишканасынын басма сөз кызматы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, окуяга байланыштуу Кыргыз Алтындын жетекчилигинен жана тийиштүү адистерден турган ыкчам штаб түзүлгөн. Сууну сордуруп алуучу насос оңдолуп, тоонун боорунда калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Кырдаал жөнгө салынып, ишкананын көзөмөлүндө турат. Кечээ 23 январда алтын кенин иштетүүчү Эти Бакыр терек-сай фабрикасына караштуу саркынды суу сакталуучу жай ачылып кетип, сайга кошулган. Жергиликтүү бийлик калдык түшкөн жердин төмөнкү жагындагы айылдын элине кайрылып, дарыянын суусун ичпей турууну эскерткен. Биргелешкен ишкананын капиталынын 75% Түркиянын Эти Бакыр компаниясына, 25% Кыргызстандын Кыргыз Алтын ачык акционердик коомуна тиешелүү.
Өкмөттүн маалыматына караганда, Эти Бакыр терек сайышканасында 646 адам иштейт. Алардын 90% жергиликтүү тургундар. Ишкананын өндүрүш кубаттуулугу жылына 1 миллион тонна кенди иштеп чыгууга мүмкүндүк берет. Бүгүн 24 январда Абу-Дабиде UFC 257 турнири өтүүдө. Анын окагында негизги беттеш катары ирландиялык мушкер Конор Макгрегор менен америкалык мушкер Дастин Порье кез келди. Анда Конор Макгрегор активдүү аракеттерди жасап, каршылашына көп кыйынчылык жаратканы менен Дастин Порье экинчи бөлүктө жамгырда жааган соккулары менен ирландиялык атаандашын нокаутка учуратты. Буга чейин эки мушкер алгач 2014 жылы беттешишкен. Анда Макгрегор атаандашын нокаутка учураткан эле.